Саламатсыздарбы, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич! Мен Сабырбеков Далил, мен Сабырбеков Автодилдин апасы болом. Беш баланын энесимин. Менин балдарымды 4-июлда 2024-жылы жалган маалымат менен, болбогон нерсени, кылбаган нерсени кылды деп, ак жерде күйгүзүп, камап отурушат. Бир гана силерден суранам, акыйкаттык сот болсун, өзүңөрдүн көзөмөлүңөргө алып, жардам берүүңөрдү суранам. Туура, түз чечим чыгарып бериңиздер. Жаш балдарымдын жашоосуна балта чаппаңыздар. Бир гана суранам силерден, Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, өтүнөм силерден, өзүңөрдүн көзөмөлүңөргө алып, жардам берүүңөрдү суранам. Балдарым эчтекеге күнөөлүү эмес, эч кандай андай иш кылган эмес. Жардам берүүңүздөрдү суранам, өтүнөм сиздерден. Ак жерде күйгүзө көрбөңүздөр балдарымды.